Эл аралык Түрксой маданий уюму түрк тилдүү мамлекеттердин арасында 1992 жылы түзүлгөн. Максаты келечек муундарга түрк элдеринин материалдык жана маданият жаатындагы үрп-адаттарды сактоо жана өнүктүрүп кетүү. Түрксойдун туруктуу кеңешинин штабы Анкара шаарында жайгашкан. 2012 жылдан тарта түрк тилдүү мамлекеттердин арасында маданий борбор делген шаарлар аныктала баштаган. 2012 жыл эл аралык Түрксой уюму алгачкылардан болуп түрк дүйнөсүн маданий борбору деп Казакстандын Астана шаарын тапкан. Эл аралык макамдын урматына арналган салтанаттуу иш-чара андагы конокторго коюлган улуттук даамдар менен эсте калды. Тагырагы майрамда 5 тонна боорсок, 3000 литр улуттук суусундугу жана 7000 тонна палоо демделген. Ал эми 2015 жылы түрк дүйнөсүн маданий борбору наамына татыган Түркмөнстандын Мары шаары байыркы курулуштардын сакталып калгандыгы менен белгилүү болгон. Түрк тилдүү мамлекеттерден келген коноктор 12-чи кылымдан бери сакталып келе жаткан объекттерди көрүп кайтышкан. Маселен, ошол кылымдагы Султан Санжардын күмбөзү да бар. Эл аралык макамга татыган аймактардын катарында Азербайжандын Шеки шаары да бар. Мында бир эле Азербайжандагы каада салттар эмес, Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстандан атайын чыгармачыл коноктор чакырылып, алардын улуттук ыр бийлери дагы даңазаланган. Кийинки 2017 жылы Түркестан шаары, ал эми 2018 Түркиянын Кастамону шаары маданий борбор деген наамды коргоп беришкен. А бул жылы эл аралык макам Кыргызстандын Ош шаарында. Ош түрк дүйнөсүн тарыхында чоң рол ойногондугу менен маданий борбор наамын алды. Ошондой эле калаанын 3000 жылдык тарыхы, ЮНЕСКОнун тизмесине кирген ыйык Сулайман тоосу Ошто жайгашкандыгы эске алынган. Ош шаары чындыгында айтканда көптөгөн цивилизацияларды, көптөгөн доорлорду көргөн, окуяларды көргөн, анан тарыхы да өтө бай шаар да. Ошондуктан Ош шаары түрк дүйнөсүнүн борбору катары ошондой нерсеге, ошол статуска чындыгын айтканда бардык жагынан топ келген шаар. Маданий борбор 20 апрелден расмий ачылат. Ошондон баштап жылдын аягына чейин түрдүү концерттик программаларды өткөрүү мерчемделди. Анан албетте Оштун тарыхый жайларына саякат жана 19-20 кылымдарга таандык буюм тайымдардын көргөзмөсү уюштурулат. Кыргызстан, анын ичинде байыркы Ош шаары мына ушундай ай сайын өткөрүлүп туруучу программалар менен келгендерди таңдандыруу аракетинде. Сыймык таануу менен биргеликте эле жоопкерчилик да отурат. Бунун бир эле шаардык мэри эмес, ушу жалпы шаардык элдер колдоп, ушу келген элибизди жакшына маданиятыбызды, каада салттарыбызды көрсөтүп, өзүбүздүн тазалыгыбызды көрсөтүп, жакшына узатып, тосуп узата турган жоопкерчилик турат да. Эң негизгиси эл аралык наам Ошту жаңы багытта өзгөртүүгө жол ачты. Мындан сырткары спорт, маданият, туризм, ишкерлик тармактарын жандантууга мүмкүнчүлүк жаралууда. Ар бир жанандын салымы бар. Тазалык, оптималдуулук. Барыбыз ошол майрамды жүрөгүбүз менен кабыл алышыбыз керек. Буга бир гана жетекчилик эмес, ушул жумгулай журт баарыбыз ушундай бир бирдиктүү нерсе менен ушул конокторду тосуп, анан Ош шаарын дагы бир жолу дүйнөгө таңазалап алганга бизге өтө чоң мүмкүнчүлүк берилип атат. Ош шаарына 16 апрелден баштап 16 мамлекеттен миңдеп коноктор келе башташат. Аларды татыктуу тейлөө, шаардын байыркылыгын даңазалоого тынымсыз даярдыктар жүрүүдө. Аны менен катар иш-чаралар өтүүчү объекттер эл аралык талаптарга шайкеш ремонттолуп жатат. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кеңешов, 7-канал, Ош.